Чекер. Кудайга шүкүр, алхамдулилла. Кудай буюрса, ушу чек ара маселесин коңшу мамлекеттер менен сүйлөшөлү деп келдик. Рахмат. Буюрса, сүйлөшүп чечилет ынтымак. Кудай хааласа. Ынтымакта ошол чечилгиче силерден ынтымакта тургула. Кудай хааласа. Ызылдашпай, урушпай, талашпай, жаман сөз айтышпай, Рахмат. Коңшуну Кудай берет дегендей, биздин коңшубуз менен биз ынтымакта жашоого милдеттүүбүз. Тынч болуңуздар, саламатта болуңуздар, Кудай кааласа, баары жакшы болот. Рахмат. Рахмат. Сау болуң. Рахмат. Молодец, экен, а? Экөөбүз сүйлөп өттүк деп да. Ким бакырып атат эми? Ким, а? Ким бар жакта ичип алган? Ким ичип алган? Ичип алган? А, чам. Бака кетти. Биз алып кирбейбизби, э? Катталар кеңшеп берсин. Bitta suratga tushaylik dedim, экөөбүз шашпак дегенде эшек кетип калды. Өзүм машинасы менен кирет окшойт. Мындан болду да. Калпак кийбей тур го.